саламатсыңарбы балдар физикадан экинчи чейрек үчүн телесабагыбызды улантабыз бүгүнкү күнүбүз эң ийгиликтүү илим билимге толгон ата энебизге жардам берген күндөрдүн катарын толуктасын сабакка даяр болсоңор жакыныраак отургула анда керектүү окуу куралдарын дайындайбыз бүгүнкү темабыз болсо заттын тыгыздыгы тууралуу болмокчу заттын тыгыздыгы тууралуу маалыматтарды алабыз аны иштөөнүн эсептөөнүн жолдорун үйрөнөбүз жана колдонуу шарттарын билебиз балдар силерде суроо болду беле эмне үчүн муз сууга чөкпөйт ошондой эле ушундай чоң көлөмдө болгон таттуу пахталар көлөмгө ээ болсо дагы алардын массасы жеңил ошондой эле жаратылышта ар кандай нерселер бар бизге мондай суроолор келип түшкөн э чоң көлөмдүү пахта жана кичинекей өлчөмдөгү таш Ушылардың ішінен 1 килограмм таш орбы, же 1 килограмм пахта орбы деген сияқты сұрақтарды угуп калабыз ошондой эле эмне үчүн өлчөмдөрү ар түрдүү дагы булардын массалары бирдей андан сырткары эмне үчүн өлчөмдөрү бирдей дагы массалары ар башка болгон заттар дагы кездешет демек балдар кутучаны карап көрөлү кутуча бизге эмне дайындады экен демек кутучадан жыгач айнек алюминий коргошун жана алтын шықты. Бұларды да эмнелер бойынша айырмаласақ болып балдар демек баары тең цилиндр формасында болып, көлөмдөрү екен. Бір оқ бізге құтыча бұлар бири бірінен чоң деген белгі беріп жатат эмне себептен чоң болын күн бұлар. массалары бойынша айырмаланады. демек заттың тегінен айырмаланады. ар бірі, ар түрді ар башкача зат ошондой эле балдар Бұлар дагы тығыздық деген заттан көз қаранды екен. тығыздық деген эмне тыгыздык туралы угуп көрдүңөр беле демек тығыздық деген көлөм бирдигиндеги заттың массасы мүнөздөөчү физикалык физикалық экен екен. дагы башқа заттарда эле скалярдык чоңдық, сан маанисине қана е болған чоңдық. заттын тығыздығын гректин ро тамгасы менен белгилейбиз аны кантип аныктайбыз формула түрүндө демек тыгыздык масса жана көлім. Башқа айтканда ро барабар м бөлүнгөн в Бердегені токтоло болсық, заттың заттын бердеге ро барабар килограмм бөлүнгөн метр көп. эмне себептен мындай Себебе, нерсенің массасының бердеге килограмм ал эми нерсенің өлчөмүнүн же көлөмүнүн бирдиги метр куб менен өлчөнөт ошондуктан тыгыздыктын бирдиги килограмм бөлүнгөн метр куб тыгыздыкты кантип аныктайбыз демек бизге берилген нерсенин алғач массасын өлчөйбүз таразанын жардамында андан соң болсо егер ал суюк нерсе болсо мензурканын жардамында көлөмүн аныктап литр түрүндө андан кийин болсо массаны көлөмгө бөлсөк бизге керектүү нерсенин тыгыздыгынын сан мааниси пайда болот Тығыздықты түшіну үшін, демек масса жана көлем туралы рек маалыматка ээ болушубуз керек масса бұл инерттіліктің чени деп мұрынғы сабақты айтып кеткенбіз. Басқаша айтқанда, заттың саны деп түшүнсөк тағы болот ал анықтау үчүн әлбетте таразаға тарту жолу менен көрік анықтай анықтай алабыз ошондой эле көлем деген эмне демек көлем деген нерсенин мейкиндиктеги ээлеген орду башкача айтканда демек жаратылышта нерсенин ээлеген ордунан биз анын канчалык көлөмдө экендигин биле алабыз көлөмдү аныктоонун жолдорун карап көрөлү эгер суюк нерсе болсо анда аны ченөө аркылуу э литр менен мензурканын жардамында өлчөп алабыз деп айттык эгер катуу нерселер болсо анда тик бурштукту карап көрөлү балдар бул тик бурштуктун узундугун жана жактарын суммалайбыз демек а б жана с чоңдуктарын жалпы түрдө ченеп алабыз дагы андан соң ушул үч берилген чоңдукту көбөйтсөк бизге бул тик бурчтуктун көлөмү чыгат андан сырткары эгер бизге нерсенин аянты жана бийиктиги берилген болсо нерсенин аянты менен анын бийиктигин көбөйтүү аркылуу дагы нерсенин көлөмүн таап алсак болот балдар ар кандай заттын тыгыздыгы ар башкача болот суюк заттардын катуу заттардын ошондой эле газ абалындагы заттардын тыгыздыктары ар түрдүү кездешет эмне үчүн мындай ал заттын тегинен көз каранды демек зат кандай болсо эмнеден жасалган болсо эмнеден пайда болгон болсо анда анын тыгыздыгы дагы ошондон көз каранды болуп саналат баарыбыз билген суу ал суу жаратылыштагы үч агрегаттык абалда дагы кездешет Бу абалында сұйықтығы абалында жана қату зат абалында Егер балдар сұйықтығы абалында же катуу зат абалында бу абалындағы тұғыздықтарын салыштыра турган болсок үч абалында тұғыздықтен тең үш түрдүүчө болушы мүмкін екен. мисалы су бұсының тұғыздығы 0,159 кг бөлінгін метр кубқа тете егер ал су суюк абалында кездесе, анда анын тығыздығы 1000 килограмм бөлүнгөн метр куб болот эгер қату абалында муз абалында кездесе, анда анын тығыздығы 900 кг килограмм бөлүнгөн метр куб демек балдар тығыздықтарын салыштыргыла андан соң муз эмне үчүн чөкпөйт мунун сырын біле алдык деп ойлойм демек муздун тыгыздыгы суунун тыгыздыгынан аз болгондугу үчүн муз дайыма суының бетінде қалқып жүріт. Ушыл сияқтыу жана башқа агрегаттык абалдағы нерселердин тығыздықтарын байқаштырып көрөлү демек газ хлор қышқылтек, азот гелий сутек. Бұл заттар егер си системасында башқа айтканда килограмм бөлүнгөн метр куб түрүндө берилген бердіктері турат жана сгс системасындагы ро барабар грамм бөлүнгөн сантиметр куб түрүндөгү бирдиктерин көрі алдық. суюк абалындагы заттар суюк абалында заттарға дағы сымап бал накта сүт таза суу өсүмдүк майы жана спирт Бұлардағы килограмм бөлүнгөн метр куб формасында кездешип жатат э балдар жана грамм бөлүнгөн сантиметр квадрат катуу заттар катуу заттар алтын коргошун алюминий айнек жыгач муз ушул сыяктуу заттарды демек катуу формасында кездешкен заттарды айтабыз заттын катуу агрегаттык абалындагы нерселер булардын тыгыздыктары дагы килограмм бөлінген метр куб жана грамм бөлінген сантиметр куб эмне үчүн балдар силерде суроо пайда болуп килограмм бөлінген метр куб ошондой эле грамм бөлінген сантиметр куб түрүндө бир аз стандартта айырмачылык пайда болып жатат анда бирдиктерди айлантырып көрөлү тыгыздыктын бирдиктери демек негизги бирдиктер килограмм бөлүнгөн метр куб жана грамм бөлүнгөн сантиметр куб эң негизгиси балдар бул жерде бирдигине маани берсек эле эч качан адашпайбыз эгер килограмм бөлүнгөн метр куб түрүндө берсе бизге грамм бөлүнгөн метр кубка айландыргыла десе жана ошондой эле тескерисинче грамм бөлүнгөн метр кубту килограмм бөлүнгөн метр кубка айландыргыла деп айтуусу мүмкүн анда кантип айландырабыз чогуу айландырып көрөлү алгач суунун тыгыздыгын алдык ро барабар миң килограмм бөлүнгөн метр куб барабар миң көбөйтүлгөн демек 1 килограммда қанча грамм бар? 1000 грамм бар, 1000 граммды жазу алабыз. Андан соң метр кубты атат. Аны сантиметр кубка қанча пайландырабыз? Демек, 1 метрде 100 сантиметр бар болсо, 1 метр квадратта, демек, 2 жүздік пайда болатындағы 100 сантиметр көйтілген 100 сантиметр барабар 10 000 сантиметр квадрат. Демек, сантиметрлер дағы квадратқа көтеріледі. 1 метр кұпта болса, демек, 100-100-100 жобында 1 миллион сантиметр кұп бердікте алдық. Еме, көйті барын ордына қойып жауыз, демек, 1 миллион грамм бөлінгін 1 миллион сантиметр кұп қалды. Жиынтығында 1 грамм бөлінгін сантиметр кұп таба алдық. Эми екіншісінде мұзды қарап көрілі, мұнда мұз, грамм бөлінген сантиметр куб түрінде берілген. Демек, 0 бүтін дың өзін алауыз, көй өйті, айландырып алатырған болсық, демек, 1 грамда 0 бүтін 1 килограмм бар, ошын дойлы 1 сантиметрде 0 бүтін 101 метр бар. Демек, 1 сантиметр квадратты мисалы берілген, ошондой дойлы 1 сантиметр кубтың мисалы берілді. 0 1, 0 бүтін 101 метр, 0 бүтін 101 метр демек жообу 0, бүтін миллиондон 1 метр куб ордуна коебуз демек ордына қойып чыларған учурубузда оста 900 килограмм бөлүнгөн метр куб түрінді пайда болды. демек қайра қайталайбыз ең негизгиси грамм бөлүнгөн сантиметр куб жана килограмм бөлүнгөн сантиметр куб деген сөздіргі маани беруіміз керек ошондой эле балдар биз ар бир физикалык чоңдукту өтүү менен аларды өлчөөчү курал менен дагы таанышып баруудабыз ушул заттын тыгыздыгын өлчөөчү курал арео деп аталат экен ал нерселердин тыгыздыгын өлчөйт демек араос грекче бош же болбосом суюк дегенди түшүндүрсө метруо өлчөм деген маанини билдирет иштөө принциби боюнча архимеддин законуна негизделген анда ареометр эмнелерден турат маани берели демек ареометрдин түпкү бөлүгүндө коргошундун дааналары жайгашкан жана өлчөөчү негизги бөлүктөрдөн жана айнек колбачасынан турат иштөө принциби боюнча архимеддин законуна негизделген деп айттык демек өзүнүн өлчөмүнө карата балдар эсиңерде бар болсо суу жана май сууга салыштырмалуу майдын тыгыздыгы аз болчу бул жерде дагы байкап көрөбүз демек ариометрдин көрсөтүүсү боюнча дагы нерсенин тыгыздыгы канчалык аз болсо анда ал нерсеге арометр ошончолук өлчөмдө чөгөт сууга салыштырмалуу майга көбүрөөк өлчөмдө чөктү муну менен катар майдын тыгыздыгы аз экендигин көрсөтүп жатат ойлон балдар анда көңүл буруп отурабыз Таразаға қойылған нерселерди салыштырғал дейді. Бұл жерде нерселерден массасын көлемін жана тұғыздығын салыштырабыз тыгыздыгы дагы массасы дагы көлемі дагы бірдей емес, ошондой эле белгисиз шартта берілген, бұл жерде сүреттердің өлчөмдөрүнөн алардың жасалған затын тегінен ошондой эле таразадан байқап анықтайбыз. демек бұл кубиктерді қарап көрөлү Бұл кубиктердин массалары қандай. демек таразабыз оң жака ийилип жатат таразанын көрсөтүүсү боюнча экинчи кубиктин массасы чоң көлөмдөрү боюнча эгер көлөмдөрү боюнча алып карай турган болсок анда дагы экинчи кубиктин өлчөмү бир аз чоңураак экен демек экинчи кубиктин дагы көлөмү чоң ал эми балдар булардын тыгыздыктарында айырмачылыктар кандай тыгыздыктары барабарбы же чоң кичине албетте заттың тегіне көз қаранды деп айтқанбыз, біз, екі нерселерді қарайдырған болсық. бұл бұл жасалышы пластмасадан жасалып зат тегі бирдей демек бара-бар. барабар кийинки сүрөткө маани мұнда мында литр литрлик өлчөмдөгү бал жана нақта сүт берілген. Бұларды дагы сүрөткө қарап, таразан белгесіне қарап аныктайлы демек көлөмдөрү боюнча көлөмдөрү боюнча кандай эки идиш тең бир формада турат демек көлөмдөрү боюнча барабар андан сырткары тыгыздыктарына маани бергиле кайсынын тыгыздыгы көбүрөөк деп ойлойбуз албетте балдын тыгыздыгы жогору ал эми балдар массалары боюнча дагы карап көрөбүз балдын массасы көбүрөөк экенда кийинки сүрөткө маани берели демек бизге пахта жана таш берилген демек бизге пахта жана темир берилген булардын көлөмдөрүн салыштыра көр турган болсок албетте баарыбыз бир тең ой менен пахтанын көлөмү чоң деп айта алабыз андан сырткары тыгыздыктары боюнча албетте темирдин тыгыздыгы чоң ошондой эле бизге таразанын белгиси массасын көргөзүп жатат массалары бойынша барабар -бар, башқа жайтқанда 1 килограммдык 2 нерсе формуладан формула чыгарууну үйрөнөбүз балдар Тұғызықтың формуласы Ро барабар -бар, м бөлінгін в ошондой эле бирдиги демек масса менен көлөмдүн бирдиктердин негизинде жалпы килограмм бөлүнгөн метр куб деген бирдик кабыл алынган эгер ушул эле формуладан биз массаны таап ала турган болсок анда м барабар ро көбөйтүлгөн в болуп калат бирдигин чыгарып көрөлү демек тыгыздыктын бирдиги килограмм бөлүнгөн метр куб көбөйтүлгөн көлөмдүн бирдиги метр куб Бұл жерде көлөмдөр жоюшуп кетет дагы килограмм қалат, массанын өзінің бирдиги пайда болды. ошондой эле егер көлөмдү таба турган болсок анда в барабар м бөлүнгөн деген формуланы алабыз мунун дағы бирдигин шығарып көрөлү демек тыгыздыктын бирдиги килограмм бөлүнгөн метр куб ал эми массанын бирдиги килограмм Бұл жерде кайсы чоңдуктар жоюлушат туура азаматсыңар килограммдар жоюшат дагы көлөмдүн өзүнүн бирдиги метр куб пайда болот маселе иштөө эгер балдар формулаларды жакшы түшүнгөн болсоңор маселе иштеп көрөлү физика жетинчи класс китебинин эле элүү алтынчы беттеги маселелерди карап көрөлү биринчи маселеде он литр суунун жана смаптын массасын тапкыла жообу боюнча суунун массасы он килограмм ал эми Сымаптың массасы 136 кг дейді. килограмм анда балдар чогуу ушул мәселені талқылап көрөлү демек бізге берилди алгач суының массасын эсептеп көрөлү ро барабар суунун килограмм бөлінгін метр көп. ал эми көлім демек 10 литр өлчімді беріп жатат системасына келдіріп, метр көпқа айландырып алабыз 1 литрде 0 бүтін менден бір метр куб бар болса, анда 10 литр суыда 0 бүтін жүзден метр күп бар. Демек, массаны тап алауыз. Массан формуласы бойынша М бара бар Ро В. Жена чығаруыда формуланың ордын але сан манилерін қоя боз. М бара бар 1000 килограмм бөлінгін метр куб, көй өйтілгін 0 бүтін жүзден метр куб. Бара бар 10 килограмм. Барабар 10 килограмм, демек, жоу бұл, суының массасы 10 литр көлімгі кө, 10 килограмм су батат. Кейін кесін қарап көрілі, демек, сымаптың массасын анықтайбыз. Сымаптың тұғыздығы 13600 килограмм бөлінген метр көп, көлім 10 литр қайрылы 0,101 метр көпқа айландырып алауыз. Андан кейін болса, егер ордына қоя тұрған болсақ, м барабар 13600 кг бөлінген метр куб көбейтілген 0,101 метр куб. Демек, 13600-0,101 метрға көбейт өті отырған болсық, анда жауабы 136 кг. Демек, мұндан кел шығып, сымапта 10 литр көлімгі 136 кг салмақтағы сымап батат екен. эмне үчүн демек балдар нерсенин тыгыздыгынан дагы көз каранды болуп сымаптын тыгыздыгы суунун тыгыздыгынан он үч көп болгондуктан демек сымап он литр көлөмгө жүз отуз алты килограмм салмакта батты кийинки маселени карап көрөлү демек бизде маселеде денеңердин тыгыздыгын аныктоонун жолдорун сунуш кылгыла деп жатат биз өзүбүздүн денебиздин тыгыздыгын кантип аныктасак болот ро барабар м бөлүнгөн в деген көлөмдө пайдаланабыз демек массабызды таразага түшүү аркылуу аныктап алабыз бирок көлөмүбүздү кантип аныктайбыз албетте биз үч бурчтук же төрт бурчтук формада эмеспиз узундуктарын жактарын көбөйтүп алууга ыңгайлаштырып ошондуктан архимеддин законунан пайдаланабыз анда бизге керектүү куралдар ванна же болбосо чоң өлчөмдөгү бочка болуп саналат кантип эгер в барабар а б с формуласын пайдалана турган болсок анда ваннанын узундугун жана туурасын өлчөйбүз андан соң ваннага суу толтуруп ошол өлчөмдү белгилейбиз дагы кайра ошол сууга өзүбүз түшөбүз андан соң суунун көтөрүлгөн деңгээлинен белгилеп алабыз көтөрүлгөн деңгээлден баштапкы деңгээлди кемитсек бизге сы бөлүгү суның бийиктиги өлчөмү пайда болды. аны пайда болған соң демек в барабар а б с формуласы менен көлімді оңой эле таап болады. болот же егер бочканың бочканын жардамында аныктай турган демек бочкаға толтыра су өлчөмдө куябыз 100 литрлік бочка болсын мейлі, анын ичине су толтырған со, анын ічіне түшіп, соң анын ичине түшөп көрөлү түшкөн соң биздин биз түшкөндөй көлөмдөгү су кайра сыртқа төгүлөт эгер килограммдагы салмақта болсок анда ошол салмақтағы су сыртқа бөлініп шықты. Қалған суының көлемінен, демек 100-ден 60 же болбосо элүү литрлик өлчөмдө суу калса кемитип алабыз дагы калган бөлүктөн көлөм деп эсептеп алып аны метр кубқа көбөйтүү жолу менен эсептеп чыгарсак болот анда балдар егер мүмкүнчүлүгүңөр болсо ушул нерсени үй шартында қайталап көрсөңөр болот демек балдар біздің бүгін көз сауағыз тұғыздық туралы болды. анда тұғыздық деген емне? демек тыгыздык нерсенин көлемі менен нерсенин массасының экөөнүн катышындан пайда болгон чоңдықты айта алдық. андан сұртқары, заттардың тегіне жараша тұғыздықы пайда болорун жана алар ар кандай абалдарда катуу союк газ абалдарында ар ээ болорун біле алдық. ошондой эле тыгыздыкты өлчөөчү курал ариометр деп түшүндүк ал көбүрөөк өлчөмдө суюктуктардын тыгыздыгын өлчөйт мисалы үчүн сүттүн майлуулугун аныктагыла деп айтылса же болбосо смаптын тыгыздыгын жөнөкөй эле өсүмдүк майынын тыгыздыгын аныктагыла десе ошол тыгыздык боюнча майдын жалпы түрдө үлүшү аныкталат ошондой эле тыгыздыкты өлчөөнүн жолдорун дагы көрдүк негизги формулаларды жана бирдиктерди жаттайбыз дагы балдар андан соң физика китебиндеги элүү алтынчы беттеги калган маселелерди чыгарабыз өзүбүздүн кызыгышыбызга жараша каалаган мөмө жемишибиздин тыгыздыгын аныктап алсак болот демек нерсени сууга чөгөрүп анын көлөмүндөй сыртка бөлүнүп чыккан суунун көлөмүн алабыз дагы ошол көлөм менен несебиздин көлөмүн аныктап алсак болот анда бүгүнкө карата балдар биздин сабагыбыз жыйынтыкталды кийинки сабак аркылуу жолугушканча сак саламатта калгыла